Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор, мен сиздерге айтылуу Ноокат жергесинен салам айтамын. Туугандар, Ноокаттын Кеңеш айыл аймагы, тактап айтканда, Шаңкол деген айылынан мына ушундай бир, көрүп турасыздар, жоон жолуп келген бир өспүрүм десек дагы болот. Мына ушундай чоң өспүрүм акжал, туугандар, беш кашка десек дагы болот, сатууга чыгып аткан экен. Бул аттын ээси азыр Мирлан деген биздин агабыз маалыматын берет. Мирлан ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, өзүң? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Жакшы, бул эми өспүрүмдү сатууга чыгардыңыз? А, чыгардык. Жакшы, бул эми маалыматын берерден мурда, негизи бул кайсыл убактан бери колуңузда? Бул эми точно билбейм, жок, быйыл жазда да, эми жаз деп койсом болот. Жаздан бери сиздин колуңузда? Апрель, март, апрелби, точно эсимде жок. Мунун эми каны кандай экен, каяктан келген экен? Канын эми билбедим мен каяктан келгенин. Породасын билбейсизби бирок? Породасын билбейм. Россиябы же Россия эмеспи? Точно Россия. билбейсиз. Россия. Россия, а? Ооба. Россия. Жакшы жаныбар. Жашы боюнча айтыңызчы, эми жашы кандай? Эми жашы боюнча билбейм, эми кунан деп алганбыз да биз. Мен тиш деле, жашын дагы эле билбейм да. Кунан деп алгансыз. Ооба. Ондо эртең кар кетсе, буюрса, бышты болуп калат экен да, а? Эми пышты болобу, ошо кунанды алганмын да. Эки тишин бир айдай эле болду алдыңкы маңдай тишин сүргөн. А, уже сүрүп баштадыбы? Ооба. Жаныбар. Сүрүп, түшүп эле калдык, ошентип эле эми. Ден соолуктары жакшы? Ден соолугу эми жакшы, ошо терисинде турат го. Ооба, булар жебичи КамАЗ болсо керек эми, а? Булар Мунун жебиши катуу жейт да буларчы. Мунун жебиши жакшы экен. Бут колу таза. Буту колу таза, кудайга шүгүр. Казыктарды кагылган, а? Казыктары бар. Кагылды. Такалары. Эки жолу ошондо кагылды окшойт. Жаныбар. Сынды берип турам. Туугандар, машалла деп коюңуздар, көз тийбесин. Жаныбар. Быйыл эрте жазда алган экенсиз да ошондо, а? Ооба, эрте жазда алдык эле. Эми бул миң экен, анан улактарга кичине алып бардыңызбы? Жок, эми муну анча мынча барбадык, эми чаппадык да. Чаппадыңыз, а? Суутуп чабыш керек экен да. Эми бул жаш нерсе, азырынча баягындай коркуу деген нерсе жок болсо керек, өзүңүз да байкап атсаңыз керек. Ооба. Жакшы. Муну эми миниш керек экен да, суутуш керек экен. Ооба, суутуш керек, туура айтасыз. Убакыт жок. Караганга эч ким жок, турат үйдө эле. Балбан, эми бери алып келчи, бир казыктарын да бир көрсөтөйлү, а? Туугандар, азыр мен сиздерге бул жаныбарды мына боюн өлчөдүңүзбү, Нурлан ака? Жок, боюн өлчөбөдүм. Боюн өлчөбөдүңүз, а? Канча чыгат эми примерно болжол менен? Бою эми билбейм, эми канча чыгат, эми бир 65 менен 70тин ортосу чыкса ошо керек да эми. 70ке жакын чыгат да жаныбар. Казыктарын, туугандар, бир көрүңүздөр. Мынакей. Жаныбар, мына көкүрөк баштары, кабак баштарын азыр мен силерге бир жакшылап көрсөтөйүн. Бир 70ке дагы эле барып калат окшойт. Бийик экен бою. Кана, эми нары бастыра берчи, бир соорларын да көрсөтөлү. Мынакей, достор, Мындай болгондо эми реклама кылып коеюн, бир үйлөнөт ушу жакында. Жаныбар. Кыздар болсо чала берсин. Болду, мынакей, туугандар. Соорларын бир жакшылап өзүңүздөр байкап көрүңүздөр. Жебичи жакшы дедиңиз, ака, а? Жебиши жакшы. Ден соолуктары Булар дагы завод жакшы. болот экен де. Ооба, завод болот, туура айтасыз. Эми алдын жетишинче берип аттык. Жаныбар. Эми буну кичине чапкылап көрсөтпөйсүзбү? Суут келе элек дедиңиз, а? Жок, келе элек турат эми. Эми алмаз чапса болсо керек эми. Бир туягын көрөбүзбү? Кичине кое берчи. Кичине, ооба, ылдыйдан кое берчи, палбан. Бир көрөйлү. Кыскараак. Эми суут, эми көп деле бул азыр басылган эмес дедиңиз, а? Бастырылган эмес да. Туурабы? Эми кол бошогондо кичине-кичине минип коебуз. Аз маз минесиз. Мынакей, достор. Азыр бир туягын көрөсүздөр. Эми бою ошо бир 70ке жакын деп ойлойм. Эми метрге салбадык. Жаныбар. Мынакей, достор. Өзүңүздөр көрүңүздөр, жакшылап байкаңыздар. Болду, болду эми. Көп кыйнабайбыз. А, жаныбар. Мынакей, туугандар, эми, Мирлан ака, бунун баасын кандай дейбиз, баасына? Эми баасын дагы эле билбейм эми. Айтышты эле билбейм эми. А? Келишим баа кылып берелиби? Не? Келишим баа кыласызбы? Эми баасын айтпайсызбы? Баасын эми чалып сурай берет да. А, чалышып сурашат. Ооба. Баасын бирок айтып койсоңуз деле жакшы. Мынакей, туугандар, жакшылап мен арт жактарына жакыныраактан көрсөтөйүн. Мына, соорларын бир көрүңүздөр жакшылап. Эми бул этини көрүп турасыздар, жебичи сыртында көрүнүп турат. А, жаныбар. Мына, казыктарын көрсөттүк. Жаныңа жылытабы, палбан? Бир мындай үстүнөн көрсөтүп коелу, үстүнө. Ол жаныбар. Мынакей, туугандар. Баасы келишим баада. Мирлан ака. Сурай берет эми. Аха. Болду. Мынакей, достор, эгерде ушул өспүрүм сиздерге көңүлүңүздөргө туура келип турса, мен Мирлан аканын номерин сиздерге калтырамын. Чалып соодалашып көрсөңүздөр болот. Буюрса, баасыны ошол өзүңүздөр чалып, ошол жактан сүйлөшөт экенсиздер. Мирлан акам да соодаңызды берсин. Айтканың келсин. Аха. Мынакей, туугандар, буюрса, кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин.